Гейлерди колдоо деген пунктты окудуңузбу? 4-7. Ушул жерден көрдүк, ооба, туура. Колдоо эмес, аякта профилактика деп жазылып турат болуш керек. Эми түшүнүктүү да, ушуну сиз көрүп туруп, ушуга чечим кабыл алганга барып атасызбы? Колдогонго. Урматтуу депутат, сиз азыр маалымат уккан жоксуз. Мен бул комитетке эч кандай тиешем жок. Бул комитетке же заявкасына эч кандай катышкан эмесмин, билген да эмесмин. Кандай билбей каласыз, вице-премьер-министр болуп туруп? Вице-премьер болуп туруп, ушул тармакты куррит этип атсаңыз. Ушунча көп тармак, ушунча көп жумуш, бул бардыгына биздин жаңы структурабыз боюнча жооптуу министрликтер, алардын бардык иштерине биз көзөмөлдөп кийлигишпейбиз. Бизге рухсат да жок. Сиз колдойсузбу, колдобойсузбу? Мен дагы бир жолу айттым. Биз буюрса, мына бүгүндөн калбай эле страновой комитетти биз жоёбуз. Кайра курамын карап чыгабыз. Адистер анан ошондой биздин мамлекетибизге азыркы абалыбызга жараша программаларды түзүп чыгат. Кеп мен колдоймунбу, колдобоймун да эмес. Бул медициналык маселе. Сиз өзүңүздүн жеке оюңузду айтсаңыз, эркек катары, кыргыз катары, мусулман катары, кыргыздын бийлигинин башында турган адам катары вице-премьер болду. Мынол программаны колдойсузбу, колдобойсузбу? Мен жана айтып кеттим. Жанагы ооруну жашырса өлүм ашкере деген сөз бар биздин байыркы элибизде. Ошондуктан кандай бир ооруну көйгөйгө биз чара көрүшүбүз керек. Сиз саясий тилде жооп берип койдуңуз. Кыргыз эли баары көрүп турат. Мындай жиркеничтүү нерсени жогорку кеңеште талкуулаган, ушака чейин алып чыккан, ушулга жооптуулардын баарын жоопко тартыш керек. Мына талкууну урматтуу Бакыт Үсөнүч, Элмазар Акиевич, Манас ата, Исхак Разаков, Касым Тыныстанов, ушул мамлекетти кургандар көрүп турган болсо кабырда. Кечирбей турган болуп атат. 29 миллион доллар эмес, 29 миллиард доллар болсо дагы эркек менен эркекти үйлөндүрсө мына отургандар. Бир тыйынга тетебейт. Кыргыз улутун курута турган, кыргыз улутуну намысын дебелей турган программаны киргизип атасыңар. Ачка калсак дагы ушуну албай койсок болот. Ачка калсак дагы, талада кокон килас терип жеп калсак дагы мунаны албай койсок болот. Биздин улуттун намысы каякта калып атат. Эркек менен эркекти үйлөндүргөнгө ушулардан акча алып. Ушунун үстүндө отурган тиешелүү министр, премьер-министр. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде чек арага кирди чыктыга муктаж болсоңуз же документтин мөөнөтү бүтүп жатса, анда биздин кызматтан пайдалансаңыздар болот. Ар күнү өтө ыңгайлуу, заман талабына жооп берген жаңы автоунaalар Москвадан Казакстандын чек арасына каттоодо. Салону жумшак, бардык шарттары бар унаалар менен көп жылдык тажрыйбасы бар кыргыз жигиттери сиздерге өз убагында көңүлдүү барып келүүңүзгө толук шарт түзүп берип, паспорттарды кара тизмеден акысыз текшерип кызмат көрсөтүп алып барып келет. Жолдо ар кандай жагдайларда жардам берет. Андыктан 24 саат бою WhatsApp'тан же телефон номер аркылуу кайрылсаңыздар болот. Байланыш номеру +7